Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Мен бул эки ратификацияны Нарын шаары боюнча, Баткен шаарында боюнча болуп аткан таза суу боюнча иштерди мен колдойм. Менде бир эле суроо. Бунун реализациясын ким аткарат? Былтырғы реализациясын бұл жерде банктардын көзөмөлүндө ошол мэрия, анан таза суу Подрядчиктер ким болот? подрядчикти тендер менен тандап алат. Тендер менен тандалат. Тендер менен тандалат подрядчиктер. Мен айткым келет, ушул реализация анан кийин ушу аткаруу подрядчиктерге ушу сапатын карап койгулачы. Сапатын карап койгула. Ал жерде таза суу жакшы, бул толугу менен бүтөт да, туурабы? Таза суу Нарын менен Баткен. Ошо акча жетет да. Ооба, реабилитацияга ошол өзүнүн теолору такталган, канча неме жүрүшү боюнча баары ошол расчеттору бар, ооба. Анан мындайда ошо трубаларды коюп чыгабыз. Бир жылдан кийин кайра ошо трубаларды казып чыгып атабыз да. Үстүнө жаңы асфальт төшөгөндөн кийин кайра асфальтты бузуп, кайра ошо ремонттоп. Ошон үчүн мен айткым келет, эгерде сиздер тендер жарыя кылсаңар, анда сапатын жакшылап, сапатын карап, гарантия болуш керек. Ошол жерден эч качан суу акпайт, прорыв болбойт. Суу менен толугу менен 100% камсыз болот. 20 жылдын ичинде бузулбайт деген мына ушундай окшогон талаптарды коюш керек. Ана акчаны кредитти алып атабыз, грантты алып атабыз. Бир жылдан кийин, 2 жылдан кийин ошол трубалар жана башка түтүктөрү бузулуп, ар кандай кийин элдин кыйналыштары болуп атат да. Ошол жагынан жакшылап карагыла. Рахмат.